Бүгүнкү күндө Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын жетекчиси Самат Курманкуловдун абалы оор бойдон калууда. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришкен. Министрликтен маалымдалгандай, россиялык дарыгерлердин айтымында Курманкуловдо жакшы жылыштар байкалууда. Өз алдынча дем алуусу калыбына келүүдө. Ал тиешелүү түрдө дарыланып жатат деп айтылат маалыматта. Эскерте кетсек, Самат Курманкулов Кой Ташта болгон окуя маалында баштан жаракат алган. Ал ооруканага жеткирилип, Курманкуловго жабык баш мээ жаракаты, баш мээнин чайкалышы деген диагноз коюлган. Бишкекте ага 2 операция жасалган. Ысык көл районунда 2 унаа бет маңдай сүзүшүп 2 адам каза тапты. Маалым болгондой, жол транспорт кырсыгы 28 август түнү балыкчы Ананев Каракол унаа жолунда катталган. Анда Volkswagen Golf үлгүсүндөгү унаа менен Ман үлгүсүндөгү оор жүк ташуучу унаа сүзүшкөн. Анын кесепетинен 37 жана 51 жаштагы 2 эркек адам каза тапкан. Алар Торайгыр айылынын тургундары болгон. Бишкек шаарындагы 9 январь көчөсүндөгү батирлердин биринен жаш кыздын сөөгү табылды. Алдын ала маалымат боюнча ал өз жанына кол салган. Бул тууралуу Бишкек шаардык милициясы билдирди. Алгачкы текшерүү киши колду болушу мүмкүн деген версияларды жараткан жок. Бирок акыркы жооп экспертизадан кийин белгилүү болот. Кыз 25 жашта болчу. Ал батирде 1 ай мурун көчүп келип, досу менен жашап жаткан. Саясатчылар Өмүрбек Текебаев менен Дүйшөнкул Чотоновдун ишин сотто кайра кароо, алардын бөгөт чарасын аныктоо менен башталат. Отурум Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунда бүгүн саат 2-ге белгиленген. Адвокат Талайгүл Токтокунованын билдиргенине караганда, жактоочулар соттон саясатчылардын баш коргоо чарасын өзгөртүп, тил кат менен абактан бошотууну өтүнүшкөн. Саясатчылардын иши кайра караларын 1-май райондук сотунан дагы ырастаган. Ички иштер министринин мурунку орун басары Курсан Асановго жардам берген деген шек менен уулу Мухаммед Алиге издөө жарыялангандыгын башкы прокуратура билдирди. Белгилей кетсек, Курсан Асанов 8 август күнү Алмазбек Атамбаевдин үйүнөн далил буюмдарды алып чыгып, жан сакчысы Дамирбек Пайзылда уулу аркылуу баласы Мухаммедке берген деген айып менен 27 августта үй камагына алынган. Башкы прокуратуранын маалыматына караганда, Мухаммед Али ал буюмдарды Алмазбек Атамбаевдин тарапташтарына бермек. 27 август күнү жогоруда аталган кылмышка катыштыгы бар деген шек менен 22 жаштагы уулу Мухаммед Алини сыртынан камакка алуу чечими чыгып, издөө жарыяланды. Ушул тапта тергөө иштери уланууда, кылмышка тиешеси бар делгендерди аныктоо чаралары жүрүп жатат.